Бүгүн Азимбек Назаров атайын элге кайрылуу жасоо үчүн журналисттерге маалымат жыйын өткөрдү. Анда саясатчы борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Кайрат Осмоналиевдин маалымат булактарына берген маегинде БШК Азимбек Бекназаровду сотко берүүсү мүмкүн деген интервьюсуна токтолду. Бирок Бекназаров Кайрат Осмоналиевге алдын ала мындай пикир билдирүүсүнө ким укук берди? Демек ушинтип интервью берсин деп бийлик тапшырык кылган деген оюн айтты. Эскерте кетсек, буга чейин УКМК Азимбек Бекназаровго карата Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөн Кулчотуновдун сотунда жалган көрсөтмө берди деген айып коюп, кылмыш иши козгогон. Буга далил катары Камчыбек Ташиев менен Бекназаровдун аудио жазууну УКМК экспертизага берип, бул сүйлөшүү Азимбек Бекназаровго таандык деп таап чыккан. Бирок саясатчы Кудай алдында таза экенин жана эч нерседен коркпорун билдирди. Ал доктор наук. Белгилүү юрист ушинтип айтса, башка юристтер эмне деп айтат? Эч убакта экспертизанын кортундусу главный доказательство болбойт. Ал косвенный доказательство болот. Экспертиза да Бекназаровдун үйүнө окшош деп гана берет. Бекназаровдуку деп так бербейт. Любой экспертиза да возможно ошо үйү деп эле берет. Ошон үчүн уголовно-процессуалдык кодексте экспертизанын заключениеси бул косвенный доказательство. Кайрат Осмоналиев доктор юридикада ушуну билбесе кантип ушинтип интервью берип атат? Азимбек Бекназаров өзүнө карата УКМК тарабынан иш козголгонун массалык маалымат каражаттары жана журналисттер аркылуу билгенин айтты. Бирок расмий түрдө прокуратурадан эч кандай мага кайрылуу болгон жок дейт ал. Бул иш боюнча УКМКнын расмий өкүлү Рахат Сулайманов комментарий берүүдөн баш тартты. Ал эми Бекназаровдун айтымында Кайрат Осмоналиев убакытты созбостон Азимбек Бекназаровду камаш керек деп айткан. Зачем ты нутит? Муну отургулуш керек деп атат. Мына Осмоналиевдин берген комментариясы. Төртүнчү дагы бир көңүл була турган нерсеси, вместе тем, таким иммунитеттен злоупотребляет, прикрывается недопустимо. Берде башында суроо берип атат. Вот Өмүрбек Текебаев, Канат Исаев, ушинтип иммунитет алам прикрывать этим деп качты деп анан мага суроо атат. Бул айтып атат ошондой. Жок, урматтуу туугандар. Мен никогда кылмыш жасасам дагы, кылмыш жасабасам дагы, күнөөлөсөм дагы, күнөөлөбөсөм дагы эч убакта бирөөдөн качкан киши эмесмин. Качан мен жөнүндө мага пас берсе дайым ушул жерге келип ответ берип жүрөм. Кайрат Осмоналиев берген комментарий боюнча мага журналисттер суроо беришти. Мен берилген суроого так жооп бердим деди. Ал ошондой эле шайлоонун жыйынтыгы расмий жарыяланганга чейин президенттикке талапкерлерге укук коргоо органдары эч кандай чара колдоно албайт деген туура эмес экенин айтты. Катталган кандидаттардын негизи ошо тагдыры бизде. Биз чечебиз ошо шайлоо мөөнөтүндө. Бул биздин өзгөчө компетенциябыз. Азимбек Бекназаровдун Кайрат Осмоналиевдин массалык маалымат булактарына берген маегинин башында бийлик турат деген оюн Кайрат Осмоналиев четке какты. Ошондой эле президент Алмазбек Атамбаев менен көрүшүү элегине 2 жылдан ашканын айтты. Ал эми саясатчы сөзүнүн аягында элге кайрылуу жасады. Эгерде мени камаса, мага жаманчылык кылса, бул бийликке, бул арам бийликке өчөшүп митингке чыкпагыла. Пикет кылбагыла, жолду тоспогула. Булар башка жол менен жазаланат. Кудайга койдук. Мен дагы суранам. Эч ким эч кандай митингке же болбосо кабатыр болгонго мен чакырбайм. Жыйындын соңунда бул бийликтен бардык нерсени күтсө болот, бирок мен эч нерседен коркпойм деп сөзүн жыйынтыктады Азимбек Бекназаров. Рыскүл Жайлыбай кызы, Дастан Кадыркылов, Next TV күндүн темасы үчүн.